Сүйбөгөн бап эстеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына азап үйбөгөн. Тумолоп калса баласы, түгөнөт экен аргасы. Урматтуу мекендештер, мен сиздерди 2020-жылдын 1-июну, эл аралык балдарды коргоо майрамы менен куттуктаймын. Балдарыбызга кааларым: ачык асман, чын ден соолук, дайыма ата энелери менен бирге болушун каалаймын. Элибиздин сыймыгына ээ болгон татыктуу адамдардан болушун тилеймин. Биздин кичи мекенибиз Россия мамлекетинде окуп жаткан балдарыбызга өзгөчө тилегим менен жакшы билим алышып, ушул жерде Россия, дүйнөдөгү эң чоң державалардын бири болгон Россия мамлекетинин бийлик структураларын жетектеген адамдардан болушун каалаймын. Келечегиңер кең болсун, дайыма ден соолукта болгула, үй бүлөңөрдө ынтымакчылык каалайм. Балдарым, баарыңарга бактылуу балалык. Чоң рахмат. 1-июнь — эл аралык балдарды коргоо күнү. Бул майрам өтө чоң майрам. Балдар — биздин келечегибиз демекчи, мен балдарга эмне каалап кетет элем? Балдарыбыздын асмандары ачык болсун, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, азыркыдай болуп аткан апаттар болбосун. Балдардын дайыма келечеги кең болуп, үй бүлөсүндө ата энеси тынч болсун, дасторкондору нанга толсун, жүрөктөрү ыйманга, жүздөрү нурга толсун. Балдарыбыз биздин Манас атабыздай улуу кыргыздын даңкын чыгарган, дүйнө жүзүнө атак даңктуу болсун. Кыздарыбыз Каныкей энелерибиздей, Айчүрөк энелерибиздей болсун. Деги эле дүйнө жүзүндөгү балдар эч кандай зордук зомбулук көрбөсүн, тынччылык болсун. Дагы бир ирет, асмандар ачык болсун. Ошо балдарды бутка койгонго, ошо балдарды эрезеге жеткиргенге ата энелери тынч болушсун. Дагы бир ирет майрамыңыздар менен, балдар! Дайыма жадырап жайнап өскүлө, өркүндөгүлө, илим алгыла, билим алгыла, ата энеңерди сыйлагыла. Салому алейкум, урматтуу мекендештер! 1-июнь — балдардын эл аралык коргоо күнү менен куттуктаймын. Биздин балдарыбызга жаркын келечек, ачык асман, тынчтыкта ата энелери менен бактылуу балалыкта жашашын каалаймын. Уулдарыбыз күчтүү, намыстуу, кыздарыбыз ыймандуу болушун тилеймин. Билимдүү жаштардан болушуп, кыргыздын чыныгы патриоттору, мамлекеттин татыктуу уул кыздары болуп өсүшүн чын жүрөгүмдөн тилеймин. Урматтуу мекендештер, сиздерди бүгүнкү 1-июнь, балдарыбыздын эл аралык коргоо күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Балдарыбыз — биздин келечегибиз, таянаарыбыз, үмүтүбүз. Эч качан жүздөрүнөн жаркын жылмаюу кетпесин. Мына ошондо гана ата энелерибиз чексиз бактылуубуз. Бактылуу балалыктын күндөрүндө балапан кармап ойноп жүргөнүмдө апамдын "Айланайын" деген сөзү дагы эле эстен кетпейт жүрөгүмдө. Балдарыбыз бар болсун! Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Бүгүн 1-июнь, эл аралык балдарды коргоо күнү менен баарыңыздарды куттуктайм. Баардык жаш бөбөктөрдү жана баарыңыздарга ден соолук каалайм. Буюрса, биздин келечек болгон жаш жеткинчектер, уул кыздарыбыз ден соолукта болуп, илим билимдүү болуп, баарыбыздын кыргыз элинин керегине жараган бактылуу жаштардан, инсандардан болушун Кудайдан тилеп кетебиз.